берүүбүздү улантабыз. Бүгүн студиябызга дагы экинчи коногубуз келип калды. Бүгүн бизде конокто Нурлан Намазбеков бийчи, Азия Нур элдик би ансамблинин жетекчиси бийчи Нурлан Намазбеков. Кутмандатаңыз менен Нурлан. Куш келипсиз. Көргөнүңүзгө абдан кубанычтабыз. Facebook'тан эле ушу жакшы сүрөттөрдү киргизип коесуз. Быйыл сахнада жүргөнүмө 25 жыл деп дагы окуп калдык. Ушу 25 жылдык кечеңиздер каякта болот, өткөрөсүзбү быйыл? 25 жылдык юбилейлик концертибиз 1-июнь филармонияда өтөт. Демек Бүрсүлдө. Бүрсүлдө, буюрса. Саат канчада? Саат 18:00. Сиздин бийге аралашып жүргөнүңүзгө 25 жыл болду, ал эми Азия Нур элдик би ансамблине 15 жыл. Юбилейлик концерт. Канчанчы жолу берип атасыздар концертти? Эми биз жылда беребиз. Жылда бересиз. Жылда 3 концерт беребиз негизи. Отчеттук концерт беребиз, жаңы жылдык концерт беребиз. Анан ушу март айында жана кыргыз калпак күнүнө арналган күндө да концерт беребиз. Жыл сайын ушун үчүн жылда 3 ушу чоң масштабный концерттер. Ансамблде ар кандай түрлөрү бар бийдин? Ансамблде баягы орус айтканда направлениянын баарын да билебиз балдар. 6 жаштан 25 жашка чейин улан кыздар билешет. Демек сиз өзүңүз сахнада бийлегенден кийин 10 жылдан кийин анан кийин ушу Азия Нур бий тобун түзгөн турбайсызбы? Эми негизи Азия Нурда өзүм билечүмүн. Анан баягы бирөө кетип калды, бирөө дагы жашоо эмесмен шарты менен ал да таштап салды бийди, анан өзүм калып калдым, мен да ары улап кеттим да. Сиз эң мыктысы болуп чыга келип жетекчи болуп калдыңыз. Жакшы, анан кийин ошо чыгармачылык кечеңиздерде ыр, би, андан сырткары да кандай өзгөчөлүктөр болот? Кимдер бийлешет? Канча адам катышат? Азыр айыл шоу деп баардыгы бүтүп калышат болчу. Эми бизде баягы өзүбүздүн жеке концертибиз болгон үчүн көбүнчөлөр чакырган жокпуз. Көбүнчө өзүбүздүн баягы 15 жылда топтолгон бийлерибизди, өзүбүздүн чыгармачылык эмнемизди көрсөтүш керек болуп атат. Ошон үчүн негизи эле бир эки эле ырчы эмне катышат. Эми мен өзүмдүн баягы ошо маданият шоу бизнес чөйрөдө жүргөн эмес себепкери Алина Жетигенова менин болот, статым болот. Ошо Алина же катышат. Анан андан тышкары дагы бир сюрприздер бар да. Жакшы, ушул 15 жыл аралыгында көптөгөн да чет өлкөлөргө сынактарга катышсаңыздар керек. Эми жакын арада эле ушул май айында, майдын башында Астанага барып Алем өнөрү деген конкурска катышып келдик. Аяктан биринчи анан экинчи орунду биз алып келдик да. Эң баалуу сыйлыкты кайсыларды эсептейсиздер ошол эми баардыгын чогултуп келгендечи? Эми мен негизи баягы чет өлкөгө чыкканда көбүнчө баягы конкурстун конечно жеңип келсем деп ойлойм да, бирок любой конкурска балдар катышса баягы именно катышыш керек, баягы эмеси кругозор өсүш керек. Ошон үчүн кандай орун берсе да мен ошол орунга ыраазымын. Жакшы, тажрыйбада э. Эң башкысы катышуу э. Биз ушу көп концерттерди да алып барып калганда сиздин бий тобуңуздарды көрөбүз, анан кийин баягы кыргызча формалар менен кыздарыңыз бийлейт го. Аябай сценада кыймылдоо деген бир жанр бар. Ошол жагы баардыгы ушундай төп келишип, баардыгы бири бирине синхрондуу сонун болот да. Ошолордун баардыгын бир бийди дайындап чыгыш үчүн канча убакыт кетет жана ошол топто канча кыз бийлейт? Эми бизде баягы ырчылар көбүнчө жаңы жылдык съемка же майрамдык бир съемка болгондо бир күн калганда беришет музыкаларынчы. Ошондо биз түнү даярдайбыз да негизи. Анан баягы чоң ырчылар эми алар концертке даярданганда бир ай мурун беришет. Ушундай бир чоң съемкаларга бир күн бет. Ошон үчүн бизде убакыт 2-3 сааттын ичинде эле биз ойлоп чыгыш керек да, канча бийчи билет, канча эми ырчынын өзүнүн эмеси болот да. 3 кыз билеп берет артынан, же 6 кыз, же 10 кыз, кээ бирөө 20 кыз билеп берсин деп ушу 2 сааттын ичинде даярдайбыз. Абы сахнада билеп жүргөн кыздарыңызданчы, кыргыз бийлерине чыгышат го, ошолордо канча кыз билет негизи? Эми негизи бизде ар бир группада бир группа, мисалы кичинекейлердин группасын алсак 2 группа бар да. Орусча айтканда подготовительная группа, анан концертная группа деп коебуз. Ошо концерттин көбү уже баягы чет өлкөгө барып жүргөн балдар сахнаны уже коркпойт чыккан, анан аларды чакырып эле бийди коюп салса болот да, чыга беришет. Жаңы келген балдар бир жыл жөн эле сахнага чыгышпайт, алар бир жыл даярданышат, андан кийин чыгышат. Саны канча болот ошонун? Саны 20, ар бир группада 20 бала бар. Нурлан, бийчи болуш үчүн бийчи болуп төрөлүш керекпи же бара бара
бичоло. Негизи баягы мен 1-чи класстан 7-чи класска чейин Каракол шаарында Советтер Союзу багында дом пионеров окуучумун. Ошол жерде Радничок деген хордорда чыгын. Анан баягы 11 жашта деген үн өзгөрүлөт да ошондо деген бир жыл ырдап аш керек болуп калды да. Анан баягы бир жыл эмне кылам деп туруп бийге өтүп кеттим да. Анан ушул бий менен калып калдым. Бул жашоодо ар бир адам өзүнүн ордун тапканда бактылуу болот деп коет го. Биз билебиз, сиз бактылуу адамсыз. Ошо бий сиздики экенин кантип түшүнүп алдыңыз? Эми бир убакыттарда эле болду, ушу бийди таштап коммерцияда эле өтүп кеткем да. Анан бирок коммерция баягы меники эмес экен. Кайра эле ушу бийге именно ушу жетекчи болуп группаны ачып эметкенге кайра келдим да. Ушундай ийгиликтерге жетиш үчүн кандай сапаттарга ээ болуш керек адам? Эми көп иштеш керек. Көп иштеш керек. Мен негизи балдар менен иштейм, ошон үчүн баягы балдардын энергетикасы аябай күчтүү болот. Анан кичинекей балдар менен аябай иштегенишкен жакшы көрөм. Ошон үчүн жумушка аябай даярданып кубануу менен барамын да. 100% берилесем. Жакшы, 1-июнь концертиңиздер болот. Концерттен сырткарда кандай пландар болуп атат? Концерт буюрса ушул юбилейибизди өткөзүп алсак, ушул жылы Сейтек улуттук борборунун 80 жылдыгы болот. Ошо көлдө Ала Тоо пансионатында чоң фестиваль өтөт. Катышасыз. Эл аралык фестиваль өтөт, ошо фестивалга даярдана атабыз азыр. Эл аралык демек, башка өлкөлөрдөн? Башка өлкөлөрдөн келет. Жакшы, келип, таңертең келип, ушундай алтындай убактыңызды бөлүп, жакшы жаңылыгыңыз менен бөлүшкөнүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Буйруса, сиздин концертиңиз 1-июнда кечки саат 6:00 филармонияда болот экен. Биз да барып аракет кылабыз. Ооба, көрүүчүлөргө да айтып коелу, 1-июнь филармония 18:00 Жашынакай Азия Нур бийчилер тобунун концерти өтөт экен. Ал эми